Zamzam bala bakçası 8 aylık ımırkaylardan başlayıp 7 yaşına çeyinki baldardı kabul alat. Bu bala bakçada 6-7 yaştağı baldardı mektepke dayardoo taypaları var. Балдар жаш өзгөчөлүгүнө жараша тайпаларга бөлүнгөн. Ар бир тайпада тажрыйбалуу тарбиячылар жана жардамчылар бекитилип берилген. Замандын талабына ылайык көргөзмөлүү ачык сабактар жана майрамдык иш-чаралар өткөрүлүп турат. Заманбап көрсөтмө жана таркатма куралдар менен жабдылган. Мед кызматкери бакчанын тазалыгына, тамак аштын мөөнөтүнө жана балдардын жана кызматкерлердин ден соолугуна кам көрөт. Төрт мал витаминдүү адал тамактар берилет. Окуу жана тарбия иштеринде жылдык, айлык, жумалык пландар жана расписание түзүлүп, алардын негизинде төмөндөгү сабактар өткөрүлөт. Логопедия, кыргыз тил адабияты, орус тил адабияты, араб тили, англис тили, математика, айлана чөйрө менен тааныштыруу, сөз өстүрүү, конструкциялоо, илеп чаптоо, апелляция, сүрөт, дене тарбия, экскурсиялар, музей, зоопарк жана курчак театры. Замзам бала бакчасынын эң башкы өзгөчөлүгү балдарды үйүнө алып кетүү жана жеткизүү кызматы киргизилген. Bahçenin avtonası sizlerin baldarınız için kızmat kadar.